18 сентября состоялся Всемирный день чистоты. Это ежегодная глобальная программа социальных мероприятий, направленных на борьбу с загрязнением экологии. Наши участники из Кыргызстана совместно с сотрудниками кыргызского филиала приняли активное участие в уборке мусора на своих родных улицах. Вот как это было. Урматтуу атом үй компаниясынын партнерлору, урматтуу кыргыз элим. Бүгүн биз бүткүл дүйнөлүк тазалык күнүнө карата Бишкек шаарындагы атом үй компаниясынын партнерлору активдүү катыштык. Кыргыз туусунун айланасын тазалоону чечим кабыл алып, бүткүл мүчөлөрү келип ушул айланасын тазаладык. Дүйнө боюнча тазалык күнү болуп атат. 150 өлкө катышып жатат. Өзүбүздүн дагы салымыбызды кошуп жатабыз. Благодарю компанию атом үй, что я внесла свою лепту в этот прекрасный день. Компания «Атоми» за чистый мир.